Антоновкадан полный условиясы менен 178 квадрат метр. Кир да жаша, 4 сотук жери, кызыл китеби, Азия школдон эч кандай көйгөй жок. Баасы 125 000 долларга чыкты, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Үйгө баруу үчүн бул жерде Заря базары, Заря базардан өткөндөн кийин эле Военный Антоновка башталат. Кожомкул деген жаңы коюлган аты. Ошондон Пограничная көчөсүнөн эле оң тарапты көздөй бурулсаңыздар, 200 метрдей аралыкта жайгашкан. Көчөлөрү асфальтированный, бул жерден трассага 200 метр, центральный Фрунзеге. Мына бул жерде 4 сотук жери, кызыл китеп, техпаспорт менен, тегерек чети ушундай сонун болуп тосулган, сатууга чыкты. Пограничная 54 көчөсү, Военный Антоновка. Киргенден ушундай брусчаткаланган, сонун навес тосулган үй, полный капитальный ремонт берилиптир. Мындайча айтканда, эки этаж. Оң тарапта сырткы ажаткана, бул жерге жашылдандыруу атайын өтө сонун место бар жашылдандырууга. Жана ошондой эле бул жерди өзүңүздөр көрүп тургандай. Мына киргенден кийин сол тарапта ушундай санузел жайгашкан. Мындайын оң тарапка бурулабыз. Ушундай бул жерде бир холл жайгашкан. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде родительский спальный жайгашкан. Терезелер пластиковый, сырты ушу темир менен тосулган, отопление бар. Ошондой эле бул жер оң тарапка өтө турган болсок, чоң зал, полный капитальный жакшы болуп ремонт берилген. Оң тарабында дагы бир спальный эле, кенен дагы бир чоң спальный жайгашкан, дос. Бул жерде баардык эс алуу бөлмөлөр биринчи этажда, анан подвалында. Подвалга дагы өтө жакшынакай кылып, серүүн, мощный кылып, полный условияны түзүшкөн. Бул жерде кухня жайгашкан, достор. Кухня, холодильник, бул жерде короо. Арт тарабын өтө турган болсок, дагы строительствого, курулушка, ошондой эле өзүңөргө керектүү нерселерге дагы орун бар. Сол тарабында бир дагы склад. Бул жерде топка аябагандай майда чүйдөсүнө де уюштурулуптур. Короодон эле бул жерден көмүрдү ыргытат, бул жерге чөт. Бул жерден үшүбөй туруп эле тарс көмүрдү жактыңыздар, мындан дальше иштей берет. Газ да келген бул жерде. Дагы бир чоң бөлмө жана ошондой эле подвалдагы мына общий 178 квадрат метр болгон өтө чоң кенен үй экен, жакшынакай болуп жасалыптыр. Биздин номер менен түздөн түз байланышасыздар. 500 322 722 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, лайктан басып, бөлүшүп кеткенди унутпаңыздар. Салам алейкум.